Саламатсыздарбы! Ал окуучуну урганга биринчи мен ошол күнү 4-саат болчу, сабак башталды, мен кирдим, көркөм өнөр сабагы. Кадимкидей эле, күндөгүдөй сабагыма кирдим, балдар менен саламдашып, журналды ачып, балдарды жоктоп, сабак башталды. Сабак башталганда, ошол сабактын башында эле ошол Надирбекова Асема деген кыз аркаңкы партада отурат болчу. Ал кыз телефон кармап отуруптур, мындай сабакка көңүл бурбай, телефон менен алаксып отурду. Ага кошулуп бир топ балдар дагы алаксып, ошол телефонго үйүлүп кетишти. Мен эскертүү бердим: «Асема, телефонуңду сал, сабак башталды, сабакка көңүл буралы», — деп мен эскертүү бердим. Биринчи эскертүү бердим, экинчи жолу да бердим. Кайра эле сабакка көңүл бурбай, ары бери карап сүйлөй беришти. Андан кийин мен сабагымды уланттым, балдарга тапшырма берип, тапшырмамды улантып, тема менен тааныштырып, балдардан тапшырма сурадым. Ага болбой эле ызы чуу болуп сүйлөй беришти. Анан мен ага дагы кайрылдым: «Тарбиялык мааниде койгула, антип сүйлөшпөгүлө, сабак өтөйлү, нормальный сабак окуйлук», — деп айтканымда эле ал кыз мага кайша сүйлөп баштады. Ал окуучу: «Ушундай, ушундай, биз өзүбүз билебиз, мен сабакка кандай эметишти өзүм билем», — деп, ушинтип мага каршы сөздөрдү айтып баштады. Мен да ачуум келип, тарбияга чакырдым: «Кой, антпегиле, мынтпегиле, андай кылганыңар болбойт», — деп. Бир азга чейин ушундай конфликтке бардык айтышып. Андан кийин мен кайрадан сабагымды уланттым. Ага чейин эле бул жак биринчи катарда, биринчи партада менин кызым отурат. Ал бүгүнкү Хадича деген кыз үчүнчү рядда, төртүнчү партада отурган кыз болчу. Мен аны байкабай калыпмын, ал менин кызым жакка өтүптүр. Мен анын точносын билбейм кандай болгонун. Экөө кайра бул жака ал кыз баратып, экөө урушуп кетишти, мынтип айтышып кетишти. Ал кыздын үнү катуураак чыгып калганда, мен аны байкап калдым. «Хадича, силерге эмне болду? Азыр эле Асеманы баспадык беле, сага эмне болду?» — десем, ал кыз ошол жерден эле мага ответ берип кетти: «Кызыңыз мага тийишип атат, кызыңызды кой деңиз, кызыңызды басып алыңыз», — деген мындай аябай токтобой толтура сөздөр болуп кетти. Ал тууралуу экинчи видеодон да чыгыптыр. Ошентип мен ордумда отурам, кыйлага чейин айтышып, конфликтке бардык. Ошол убакта мен ачуум келип кетти, аябай ачуум келип, сабакка киргенден баштап эле балдар менен конфликтке барып, аябай көптөп балдар мындай ызы чуу болуп кеткен үчүн өзүмдү кармай албай, барып кызды уруп салдым. Ал кылганым бирок туура эмес болду. Мен ошол тууралуу дагы ошол күнү эле кыздын ата энесинен дагы кечирим сурап, бүт баардыгын кечирим сурап сүйлөшкөнбүз ал эже менен. Ал эже дагы кечирип, өз ара сүйлөшкөнбүз, кызы менен дагы сүйлөштүк, баардыгын чечип алганбыз. Сүйлөшүп, жакшынакай болуп эле ал күн өттү. Андан эртеси күнү да сабак болду. Ал кыз жакшынакай сабакка келди, сабак өттүк, окуу уланды. Үчүнчү күнү ушул видео таркады. Видеодон кийин дагы ушундай талкуу башталып кетти. Ал бул видеодогу ошол тарткан кызды мен байкабадым. Ошол тарткан убагында мен байкабай калыптырмын аны. Сабак бүткөндөн кийин бир 5 мүнөттөн кийин мен уктум видео бар экенин телефондо. Ал окуучу башка класска кирген болчу, ал класс башка, биология кабинетине кирип, которулуп окушат. Ошол жерден мен артынан бардым: «Ким телефонго тартты, ким запись кылды, бергиле», — деп балдардан сураштырып, бир топ убакыттан кийин ал телефонду таптык. Анын ичинен ошол видеону өчүрүп, «Өчүр», — деп мен айттым, «Эмне тарттың, бул тартканың туура эмес», — деп видеону өчүр дедим. Бирок ага чейин эле бул видеолор башка жака тартылып кеткен экен. «Аны өчүрдүм», — деди. Башка жака таралганын да мен билген жокмун. Буну ошол кечээ билдик баардыгын, ошо видео таркалып кеткенин. Эмне максатта өчүр дедиңиз? Тарап кетпесин дедиңизби, эч ким билбесин дедиңизби? Мен ал видеонун кандай болуп тартылганын дагы көрбөдүм, видеону толук да көрбөдүм. Просто «Бул тартканыңар туура эмес, мугалимдин сүйлөп атканын сабак учурун тартканыңар туура эмес, видеону өчүргүлө», — дедим мен. Ал кыз: «Эжеке, өчүрдүм», — деди. Бирок өчүрдүбү, өчүрбөдүбү, мен анысына деле мынтип маани берген жокмун. Биз телефонду алып койдук ал кыздан. Кызды уруп жүргениңиздин себеби кызыңызга болушканыңыз болдубу? Жок, мен кызыма болушпадым. Бул класс менен ушул окуя үч төрт жолу болгон мындан мурда дагы. Ошентип кыздардын арасында өзүнчө бир эме бар экен: сен мугалимдин кызы болсоң эле, сен эмне, кыйынсый бересиңби, моундай жүр, андай жүр деп кыздар көп менин кызыма асылышкан экен. Мен ага өзүм дагы күбө болгонмун. Ошол телефон аркылуу кыздар СМС жазышып, анан анда дагы мен тарбиялык мааниде эле келип эскерткенмин кыздарга: андай болбогула, кыздар менен урушпагыла деп. Мен класс жетекчисине, тарбиялык завучубузга, баардыгына кайрылып эскертүү бергенмин. Кызым дагы айтып барчу: «Апа, монтип атышат, монтип атышат, сиз мугалимдин кызы болсоң эле антпей жүр, мынтпей жүр деп мени кысымга алып атышат», — дегенде, мен алардын бир дагы жолу келип, мен мугалим катары кызыма мынтип болушуп, эме көрсөткөн эмесмин. Ошол окуя болгондон кийин тиги тарбия завучтун кабинетине барган турбайсыздарбы? Ооба. Окуя боюнча талкуулайлы деп, анан сүйлөшөлү деп. Ал жакта да тиги кызды уруп жүргениңиз айтылып атат да. Ооба, ал жерде кыз ошол тарбия завуч суроо бергенде аябай ошондой мындай агрессивный болуп, ал кыз дагы монтип эметти. Анан мен «Жакшы айт, монтип бакырбай, мынтип чакчаңдабай, акырын айт», — деп, мен андай жиним келип кетип, монтип түртүп бердим. Ошол болду, ошол. Класста дагы тиги кыз менен катар тиги бир эки баланы дагы ошол кол көтөрүп жүргениңиз дагы айтылып атат. Жок, мен класста балдарга кол көтөргөн жокмун. Бир бала, мен ошол аябай ачуум келип, кыздын монтип артынан басканда, бир бала мени колуман кармады: «Эжеке, коюңуз», — деп, «Кой бер», — деп, мен ал баланы колумду чыгарып, ал баланы монтип нарыкка түрттүм. Антип кол көтөрүп урган эмесмин. А сиздин тиги билимиңиз тууралуу дагы ар кандай мындай сөздөр, спорлор айтылып атат да. Сиз өзүңүз педагогикалык окуу жайды, колледжди аяктап туруп келип, анан мектепте 2012-жылдан бери катчы болуп иштейм. Анан кийин кайдан ошол сүрөт сабагын алып калдыңыз? Кантип ошол эмне сабагын, информатика сабагын алып калдыңыз? Педагогика деген бул баягындай жаш жете элек балдарга сабак берип аткан. Кантип сиз башталгыч класстарга сабак берип, кантип сиз буякта алып калдыңыз? Ооба, мен ошол колледжди бүтүрүп келдим. Ал тармакта иштеген жокмун, бирок орун жок болгон үчүн, биздин мектепте информатик мугалим жок, ушинтип замен болуп окутуп турабыз. Информатик мугалим жок болгон үчүн, мен компьютерлик сабактуулугум бар болгон үчүн, сертификатым бар, персоналдык компьютердин оператору деген. Ошол сертификаттын негизинде кадр жоктугуна байланыштуу мен информатика сабагынан окутуп жатам. Мисалы, ошол сертификатыңыз канча айлык мөөнөттө окугансыз? Кайсыл жактан окудуңуз эле? Жалал Абадтан, Логостон бир айлык мөөнөттө окугам. Канча айлык алчусуз? Айлыгым биринчи иштеген жылдары ушу 4000, 5000, катчы болуп иштеп жүргөндө. Андан кийин сабак алгандан кийин, сабагым, информатика сабагы 12 саат, 6000дин тегереги алчумун. Канча жылдан бери сабак бере баштадыңыз? 2019-жылдан бери ошол информатика сабагынан бере баштадым. А 2020дан баштап уже педагогикалык билим алдыңызбы ошол? 2019-жылдан баштап, ооба. Мындан аркы кадамдарыңыз кандай болот? Мындан аркы кадамдарым, мен ушул биринчиден ушул бүт мени көрүп жаткан бүткүл Кыргызстан элинен кечирим сурайм. Меники туура эмес болду. Чындыгында өзүм ушундай ачууга алдырып, кызды сабап салганым, баарынан кечирим сурайм.